Талас шаарындагы номер 6 Сагын Абдуллаев атындагы орто мектебинде учурда 1-чи класстан 4-чү класска чейинки окуучулардан сабакка жетишпей, шаар окууда бир аз кыйынчылыкка туш болгон балдар тандалып алынып, окуу лагерлерине катышууда. Мында балдарга 90 мүнөттүк стандарттык эмес сабактар өтүлүп, окуучулардын окуу жөндөмдүүлүгүн арттыруу багытында иштер алып барылат. Мектеп директорунун окуу иштери боюнча орун басарынын айтымында окуу лагерлерине бирден мугалим жана бир волонтер тартылып, окуучулар менен иш алып барышууда. Буга 1-чи класстан 4-чү класска чейинки окуучулар тартылган. Алда балдардын сүйлөө жөндөмдүүлүгүн, аң сезимин өстүрүү максатында жана кызыгуусун арттыруу, аноним, синоним жана балдарды кызыктыруу максатында тартылган. Буга 1-чи класстан 4-чү класска чейинки окуучулар атайын тандалып алынган. Бизде азыр 2 группа окуп атат деп айтсак болот. Бир классты Ширалиева Медина Эжекөз, бир классты Өмүрзакова Эжекөз алып барып атат иш. Бул жерде балдардын бири-бирине китеп алып окуусу, берде сабак стандарттык эмес сабак болуп саналат. Балдарды өз каалоосу менен кааласа ырдап, ойноп, кызыккан нерселерин тартып. Ал эми номер 5-чи орто мектепте да ушундай эле окуу лагери иштеп, окуучулардын каникул учурунда адабий китеп жана жомок окуп, ойлоо, көркөм окуу жөндөмдүүлүгүн арттыруу багытында иш алып барышууда. Окуучулардан мындай стандарттык эмес окуулар аларга жомок угуп, ырырдап, ар кайсы жомокторду өз алтыларынча талкуулаганга шарт түзүп жаткандыгын айтышат. Биз жомок ойтотабыз, ал жомок боюнча түшүнүк айтып, портфолиобузга сүрөт тартып, эжекебиз бир кичинекей китеп берет, ага эжекебиздин айтканыбызды жазып окуйбуз. Мага эжекем жомок айтып берген жагат. Жогоруда белгиленгендей, облусубуздагы долбоордун алкагында иш алып барып жаткан 77 орто мектептин башталгыч класстарынын 100 жакыны окуу лагерине тартылып, окуучулар бир нече жомок китептерди окуп, андагы каармандардын образдарына анализ жүргүзүп жатышат. Аталган окуу лагери 21 күнгө созулат жана окуучулар үчүн окуунун өзүнчө жаңы ыкмасы колдонулат. Окуу лагеринин негизги максаты бул балдардын окуу жөндөмдүүлүгүн жакшыртуу жана китепке болгон кызыгуусун арттыруу болуп эсептелет да. Анан азыркы учурда Талас областында ушу 77 мектепте окуу лагери өтүп жатат. Окуу лагеринде балдар китеп окушпайт, бирок тарбиячы китеп окуп берет да. Структурасына токтолуп кетсек, бул эки ырдашат, тарбиячылар эки ырдашат. Биринчи ыр болсо жанагы звонок катары балдарды чакырат, экинчи болсо жана жагымдуу чөйрөнү түзүп балдарды чогуу иштегенге багытталат. Анан кийин дагы кошумча текстерди окушат, текстерде прогнозирование деп алдын ала суроолор берилет, эмне жөнүндө текст болот деп балдар өздөрүнүн ойлорун айтышат. Анан тексттин ортосунда да суроо берилет, анан тексттин аягында. Бул баланын окуп түшүнүүсүнө багытталганда. Гүлмайрам Кенжекулова, Чыңгыз Бокошов, Талаш шаары.